아리 불신대요. 아렌다 요즘다 메스탄 바르네. 아주레 돌리 사린다. 아렌다 2000만 төлөйм бир местага. Бир местага дагы 2000만 төлөйм. Ушун төлөй төлөй беребиз отуруп алып. Патент алабыз. Мынакей охранага деп келет. Ар жума сайын сыйып алышат. Бергиле эле бергиле деп. Боорубуз ачып кече нар жагыбыз күйүп кеткенден кийин бияка бере баштаганбыз кайра дагычы. Ушул чолпондун эме душмандары бар окшойт. Ушул чолпондун эле эмелери кылып атышат. Чолпон деген неме иштейт ушул жерде. Хозяин. Хозяйка ушул.